Кескабар каналында кайрадан автотайм берүүсү. Эсиңиздерде болсо, биз буга чейин Hyundai Getz жана Honda Fit тууралуу алардын ички түзүлүштөрү жана техникалык мүмкүнчүлүктөрү боюнча маалыматтарды берип өткөнбүз. Биз башында айтып өткөндөй, көпчүлүк суранган, көпчүлүк подписчиктерибиз комментарийге жазган бул Hyundai Porter унаасы болду. Дал ушул бүгүн биз Hyundai Porter жана анын техникалык түзүлүштөрү жалпы характеристикасы боюнча кеңири маалымат бермекчибиз. Андыктан видеонун аягына чейин бизден алыстабай туруңуздар. Hyundai Porter'den jaralı tarihi ötken kılımdan 1977 yılına barıp takalat. Alğaçkı modeli HD1000 de atalgan. Başında Porter jükçana jürgünçü taşıucu minivan katarı tanılgan. Hyundai Porter degen atalıştı kiyinçerek algan. Hyundai Porter'den tüpkü nuskası çın-çınında Mitsubishi L300 Delica Track unasından göçürülü alıngan. Atalgan maşinanı çıgaruğa dal ushol Mitsubishi'nin lisenziyasını koldonuşkan. Oşentip 1986 yılı Porter'den ikinci monu, 1996 yılı üçüncü monu. Азыркы биз көп колдонгон Porter 1 унаасы чыгарыла баштайт. Porter'din мына ушул модели Mitsubishi'ге окшобогон өзүнчө дизайн менен фаралары өзгөртүлүп, тегерек формада жасалып, прибордук панели торпедалары Hyundai Grek'ten, рульдук башкаруу системасы Hyundai Sonata'dan алынган. Кабинасы кеңейтилип, бамперлери да чоңойтулган. Hyundai Porter Кореянын авто базарына чыккандан тарта көпчүлүк керектөөчүлөрдүн купулуна толот. Анткени жүк ташуучу унаанын баасы анчалык кымбат эмес, жана ошондой эле жүк ташып берүү акысынын арзандыгы да элдин капчыгына орун тегизбейт. Ошентип Hyundai Porter дүйнөгө таанала баштайт. Алгачкылардан болуп 2005 жылы Россиянын Тагаз автозаводу Porter'ди иштеп чыгаруу боюнча келишим түзүп өндүрө баштайт. Бир жылдан кийин Hyundai Porter Россияда жылдын мыкты коммерциялык типтеги унаасы деп табылган. Биз илгери бала чагыбызда базардан эгерде шипыр, тактай же болбосо цемент сыяктуу курулуш материалдарын сатып алганда, ал нерсени базардан үйгө чейин 4 дөңгөлөктүү ат арабалары же болбосо газ 53 сыяктуу орустардын чоң жүк унаалары ошол эле учурда муравей деп аталган 3 дөңгөлөктүү мотоциклдер менен алып келип жүргөнбүз. Бирок акыркы 10 жылдан бери дал ушундай Porter, Labo сыяктуу чакан жүк ташуучу унаалар мына ошондой мурунку эски техникалардын ордун толугу менен басты. Бул өз кезегинде биздин замандын жетишиши, техниканын өнүгүшү ошол эле учурда адам баласы үчүн ыңгайлуулуктардын түзүлүшү деп айтсак болот. Эми мен Porter'ге келе турган болсом, Porter унаасы негизи 1996 жылы чыккан, бул Түштүк Кореяда ушул Hyundai компаниясы тарабынан. Мунун кыймылдаткычынын көлөмү 2.4, ал эми кубаттуулугу 80 ат күчүнө барабар. Porter негизи шаарда болобу, айылда жүрө болобу, кайсыл жакта болбосун жүрүүгө ыңгайлуу, жүк алып чыгууга ыңгайлуу, кандай гана тар же кууш жерлер болбосун ал жерлерге батып кетүүгө ыңгайлуу. Ошол эле учурда мунун аркасындагы ушул кузовтундагы төмөндүгү, пас ылдыйлыгы бул жүк жүктөөгө жана түшүрүүгө абдан ыңгайлуу деп айтсак болот. Porter негизи салондо 3 адам батат, 3 адамдык, андан сырткары арт жагында чакан буюмдарды салуучу спальни деп коет, бирок ушундай чакан орундук бар. Ошол эле учурда бул механикалык 5 баскычтуу механикалык деп айтылат, ал эми кыймылдаткычы болсо 4 цилиндрлүү. Porter унаасынын жүксүз жалпы салмагы 1680 килограммды түзөт. Porter негизи чакан уна, андан сырткары мунун ичиндеги салон жөнүндө айта турган болсок, салон атайын кожа салон менен чыккандары бар, негизи дермантинге окшогон материал. Ошон менен бирге мында туманниктер орнотулган алдында, мисалы туманда жүргөндө ушул туманды жарып берүүчү жарыктыктар. Аны менен бирге терезелерди көтөргүчтөрү атайын электрондук стеклоподъёмник деп коет. Ошону менен бирге бул Porter'де жүк ташуучуна болгону менен ошол биз айтып аткан баягы кышында жылуу, жайында салкын кылып туруучу кондиционер орнотулган. Аны менен бирге магнитофон өзүндөгү родной перекрутель же болбосо баягы биз тамеки күйгүзүүчү деген алдагы бар ручной
негизи бардыгы жакшы, салон компакт. Жүк ташуучу унаалардын мындайча айтканда эң ыңгайлуусу деп айтсак болот. Ал эми спидометр жөнүндө айта турган болсок, бул унаанын максималдуу ылдамдыгы мына ошол 180 чакырымга чейин барат. Ошондой эле бул унаанын артындагы кузов жөнүндө айта турган болсок, бул өзүн менен заводской келген борту, андан сырткары мунун үстүндө кошумча дагы бийик борту бар, өзүңүздөр билесиздер. Дөңгөлөктөр жөнүндө айта турган болсок, алдыңкы дөңгөлөктөр 14-түк, ал эми аркаңкы дөңгөлөктөр 12-лик. Бул 12-лик болгон менен баягы Тико Матиздердин дөңгөлөктөрү түшпөйт, өзүнүн жүк көтөрүүчү атайын бекемирээк дөңгөлөктөр тартылат. Андан сырткары унаанын багы сыйымдуулугу солярка менен жүрөт, билесиздер портер. Сыйымдуулугу 60 литр бактыкы. Ошону менен бирге көпчүлүк билет же биле бербейт болуш керек. Портерге негизи заводдон чыкканда өзүнүн китебинде 1 тоннага чейин жүк алат деп жазылган. Бул 1 тонна жүк дегенде ал ашууда болобу, ылдыйышта же жаман начар жолдордо болобу, ошондой 1 тонна жүк менен кыйналбастан өзүнүн нормативинде жүрө алат деген сөз. Бирок Кыргызстанда портерлер 2, 3, 3,5 тоннага чейин жүк ташышат. Андан сырткары портердин аркаңкы ушул кузовунун узундугу 2 метр 85 сантиметр, ал эми туурасы болсо 1 метр 60 сантиметрди түзөт. Портер негизинен биз жана айтып өткөндөй айылда, шаарда жана талааларга дагы ыңгайлуу. Мисалы, талаадан пресс ташыганда, пая ташыгандагы иштечет, бирок сиз маани бере турган бир нерсе, эгерде чуңкураак арыктарга кире турган болсоңуздар, мунун түбүндөгү кыймылдаткычы жана коробкасы жерге жакын болгондуктан тийип калуу коркунучу бар. Андыктан полияга киргенде, талаага киргенде абайлаш керек. Портердин техникалык түзүлүштөрүн айта кете турган болсок, жүк унаанын узундугу 4 метр 75 сантиметр, туурасы 1 метр 69 сантиметр, бийиктиги 1 метр 93 сантиметр. Алдыңкы эки дөңгөлөктүн аралыгы 1 метр 45 сантиметр, арткысы болсо 1 метр 38 сантиметр. Ал эми жерден негизги кузовко чейинки бийиктиги 18,5 сантиметрди түзөт. Жүк машинасы дизелдик отун менен жүрөт. Күйүүчү майды сарптоосу 100 чакырымына 10-12 литрди чамалайт. Спидометрдеги көрсөткүч саатына 100 чакырым ылдамдыкка жетүү үчүн 16,3 секунда керек болот. Кыймылдаткычына келе турган болсок, турбиналуу 4 цилиндрлүү 8 клапандуу. Портердин кыймылдаткычы экологиялык нормага жооп бере турган дүйнөлүк стандарттагы Евро 3 талабына ылайык иштелип чыккан. Hyundai портердин кыймылдаткычы башкалардан өзгөчөлөнүп, сыртында эмес, салондун ичинде, айдоочунун жанындагы олтургучтардын түбүндө жайгашкан. Тормоздук системасы болсо экиге бөлүнгөн гидравликалык эки контурлуу жана ошондой эле вакуумдук күчөткүч менен иштейт. Алдыңкы дөңгөлөктөрдүн тормозу дискалык айлануучу, ал эми артында барабандык типтеги тормоздук система иштейт. Кокустук кырдаалдар үчүн тормоздук блок ABS менен да жабдылган. Hyundai Porter унаасын айдагандардын эсине, турбина кыймылдаткычтуу портерде эч качан күч келтирип, катуу ылдамдыкта айдоого болбойт. Бул кыймылдаткычка күч келтирип, зыянын тийгизиши мүмкүн. Ошондой эле унааны айдап жүргөндө кыймылдаткычтагы жүрүүчү механизмдеги майлар айланып турат. Жүрүп келип токтоткондон кийин унааны өчүрүүгө шашылбаңыз. Халастой ход менен 3-4 мүнөт туруп, анан өчүргөнүңүз жакшы. Машина дизелдик отун менен жүргөндүктөн, ар 5000 чакырымда майын сөзсүз алмаштырып туруңуз. Hyundai Porter'den balları Kırgızstan'da ortaça esepte eski kuzov doğuları 350-380 bin somdun tekereginde. Alemi canı kuzov cebolboson Porter ekiler 400 bin somdun tarta avalına jaraşa bağlanat. Мына урматтуу биздин катталуучулар, биз бул чыгарылышта сиздерге автотайм берүүсүндө дал ушул көпчүлүк катталуучулар суранган комментарийлерде калтырып кеткен Hyundai Porter унаасы тууралуу кененирээк маалымат бердик. Ал эми биз берген маалыматтарда катачылыктар, кемчиликтер болсо комментарийге жазсаңыздар болот. Ал эми кийинки чыгарылышта сиздер кандай унааны көргүңүздөр келсе, мына ушуну комментарийге калтырыңыздар. Биз дал ушундай кылып эле эң көп берилген суроо талаптарга ылайык дал ошол унааны тандап биз чыгарып бергенге даярбыз. Тез кабар каналында автотайм берүүсүн ушуну менен жыйынтыктайбыз. Көрүшкөнчө саламатта калыңыздар. Видеого класс басып, комментарий жазып, ой пикирлерди калтырганды унутпаңыздар.
Görüşkünce, salamat kalınızlar.